Тик буручтук төрт буручтуу геометриялык фигура. Бул А, В, С, Д тик буруштугу. Ал эми бул А, В, С, Д тик буруштугунун чокулары. Ал эми бул болсо А, В, С, Д, Д, А тик буруштуктардын жактары. Ал эми бул А бурчу, В бурчу, С бурчу, Д бурчу тик буруштуктардын буручтары болуп эсептелет. Бул бир сызык кичинекей А менен А бири-бирине барабар. Ал эми бул эки сызык В менен В бири-бирине барабар дегенди билдирет. Тик буруштуктун касиеттери. Биринчи касиети А, В, С, Д, А узуну бири-бирине барабар. Ал эми А, Д, С, В туурасы бири-бирине барабар. Экинчи касиети параллель бул түз сызыктардын бири-бирине кезигишпеши. А, В, С, Д, А, Д, С, В эч качан бири-бири менен кезигишпейт. Үчүнчү касиети тик буруштуктун буручтары А бурчу, В бурчу, С бурчу, Д бурчу бири-бирине барабар. Ал эми тик буруштуктардын периметрин тик буруштуктун жактарын кошуу менен табабыз.